Мен бүгүн ыйлап турам, жанымды кыйнап турам. Кыргызым сага өкүнүп, кыргыз деп айткым келбей, ачуумду көөдөнүмдө жыйнап турам. Баарыңды тилдегим бар мен да сөгүп, ызаамды мээңе куюп, уудай төгүп айткым бар, бирок айтпайм, анткени кыргызымсың, сыйлап турам. Көлкүлдөп ыйлап турам келечек тебеленип бүткөнүнө, бир баатыр баардыгына түткөнүнө. Ачуумду муштумума жыйнап турам, салаалап ошол ачуум ыйлап турат, санаамды садырым деп кыйнап турат. Кордоду коргоочуну басмачы деп, белине сызды төшөп кыйнап улам. Кессе да кекиртегин, күрөштү туйлап улам. Канжалап кесилсе да денелери, эрк күчүн муштумуна жыйнап улам. Элим деп, мекеним деп, акыры чындыгыма жетемин деп, өмүрүн сайып коюп улут үчүн, каалады келечектин бурулушун, жеңбесем өлүп деле кетемин деп. Бүркүтүң тебеледи кузгундарын, аларды ээрчип баарың мактадың, жагалдандың, көөдөнү сокурларга дагалдандың, келбети адамсымал колдодуң камандадың. Кошулуп талагыла мекениңди, саткыла кымбатың да бекериңди, талкалап келечекти бузгун баарын. Мекенди коргойм десе керегимди, кордоду каршы чыкса жебегин деп, асырап ала турган баатырыңды арсыздар басмырлады, чындыгын элге айттырып бастырбады. Кузгунмун, бүркүт жүнүн тагып алган, анымды элге айтамын дебегин деп, баатырды сокурларың жапса бака. Кайгырчы, ойлон, элим, ойлон, элим, эреним деп. Өмүрүн өлкөсүнө арнаганы күнөөбү, кемчиликпи? Улуттун ырыскысын сатпаганды кордогон эрчиликпи? Күнөөсүз сыздап жатса таш бөлмөдө, мыйзамсыз басмачыдай көчөдөгү жатышса кордоп уулун, бир тууганын, айтчы, элим, ушул сага теңчиликпи? Мыйзамсыз камалганын, маңкурттар талаганын көрүп туруп, акылман ажы атасы бошотту эркин күчүн, ыйлады муңкурап ал ар күнү уулун күтүп. Уулунун кептелгенин коркунучка элестеп калбады ал олтурушка, жашагып жамбашына кулады да, жалбарып жатты байкуш жан сурап жараткандан, кучагын уулу келип толтурушка. Ар бир күн улам жеңип, күчүн алып, акыры жеңди ажал ажатаны. Байкуш ай кайгыланып кете берди, эч кандай күнөөсү жок уулумун деп. Канттиң ай, канттиң экен, кулунум деп, жамбаштап жаткан ата чалкалады: эй уулум, чындык сенсиң, тунугум деп. Мен дагы ыйлап турам, анткени билем Садыр ак экенин, сүйүүсү мекенине так экенин, жүрөктөн сыйлап турам мекен деп ыйлаганын, бир тууган балдарын да, ата эне алган жарын өзүнө кошуп баарын кыйнаганын. А бирок кандай кылам, акылым жетпей турат, көөдөндү арман бурап, колумдан келбей жардам, бүт дүйнөм бутка урап, алсырап турам азыр, тек гана көздөрүмдөн жаштар кулап. Кана, айтчы, мекендешим, көзүңдүн соолуганбы көсөмдүгүн? Көрбөйсүң ким өздүгүн, кимдердин душмандыгын, бөтөндүгүн. Келишпей ынтымакка, бирикпей бир тымакка калдыңар жалпың эмес экөөң бүгүн. Итке окшоп ыркырашып тарадың, чилдей болуп кыркырашып. Канча эне, канча бала ажырады мээримин сагынышып, буркурашып. Анткени ооруң сенин кайдыгерлик. Күн дедиң түнү чыккан айды көрүп, деңиз деп булганычтуу сайды көрүп, бузулган жийиркеничти бийиктеттиң, абийириң намысыңда калды өлүп. Арыстан деп бакырдык мышыкты мыёологон, тим эле башы бийик баатыр дедик маймылды ар дарака жылоологон. Ар жылы ар шайлоодо берилген убадалар, аларга ишенишкен аңкоолор бар, акчанын кулдары алар, дубаналар. Тынымсыз сатылууда үмүттөрүң, маңкурттун улам угуп үгүттөрүн, эрки жок эссиз элге айланууда мекенде багып душман жүгүртмөгүн. Ал эмне ойлойсуңбу, билбейт деп санаганды, четинен кертип сатып талаганды, 100 миллион долларды алып, балдарын, бир тууганын абакта эмес, жапжарык хан сарайда караганды? Жок, билет ал ак адам, абийири жол бербесе кантсин анан? Адамды да жеңип турган напси жаман. Ал бирок жеңдирбеди азгырыкка, намысын эңдирбеди жазгырыкка. Күнөөсүз темир торго кучактатып, каргага, чөө түлкүгө ушактатып, дүйнөсүн караңгыга каматты да, денесин маңкурттарга бычактатып, коргоду мекенимди, бил деди ар бириңе Манастан калган кыргыз экениңди. Ал бүркүт. Тери жеген бүлөө эмес, ал баатыр катардагы бирөө эмес. Улуттун келечегин коргоймун деп абакта жатканы бул күнөө эмес. Кайышып кабыргасы керебетте, жан ачып жатканы чын. Улут деп күйгөн уулуң теберетпе. Талап кыл жемкорлордон, канкорлордон, мыйзамды аткарышсын, болбосо бошотушсун хан ордону, Садырдай мекенчилдер башкарышсын. Калкым ай, ойгонсоңчу, бабадан калган намыс, баалуулукту урпакка таштаарыңды ойлонсоңчу. Жеткизчи, айталычы, адашкан акылсызды ээрчибестен, кыргыздын кыргызча эле абийирдүү ак жолуна кайталычы. Мекенди сүйөлүчү, ким баатыр, ким бөлтүрүк экендигин так билип, эске бекер түйөлүчү. Садырды сыйлап турам, а бирок коргой албай ыйлап турам. Мекендин кемирилген келечеги кемитип үмүтүмдү кыйнайт улам. Сатылбас эрки бекем Садыр уулуң өмүрүн койсо дагы коркунучка, өлкөңдү жоголууга кыйбай турат. Ал байкуш жатса дагы камагыңда, кайгыруу ызасы жок кабагында. Улуттун эртең үчүн күрөшөм деп, өмүргө бир келем да, бир өтөм деп, жокчулук, жакырчылык жакындабай, үйдө шаң аш болсун деп табагыңда, күрөшүп, күчүн жумшап, акыл калчап, согушуп калса дагы кара ниеттүү, дили суук каргалардын камагында, сынбады демек баатыр аты калат кылымга кыргыз тарых барагында. Коргоп ал, коргоп алгын шуңкарыңды, ал сүйөт мекениңди, бүт баарыңды. Колдоп ал баатырыңды, шуңкарыңды, ал сүйөт, укчу элим, бүт баарыңды.